Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Мен азыр Кара Кулжа районунун Октябрь деген айылындамын. Мына ушул менин маңдайымда турган үйгө бүгүн балдары, кыздары баардыгы чогулуп, ушу атасына, атабызга автоунаа белек кылганы жаткан экен. Атайын ушу мага буйрутма берип, мени ушул «Менин ата энем» деген көрсөтүүгө тартып коюубузду өтүндү эле. Азыр мен ушу Кара Кулжа районундамын. Менин алдымда ушул атабыздын аты ким? Абдыманап Мааныш деп коебуз. Абдыманап экен өзүнүн аты, бирок Мааныш деп коет экен өзү. Негизи ар бир адамдын өзүнүн баягы, мисалы, мени деле Өмүрзак деп коюшат, бирок Өмүш дешет да, ошол сыяктуу эле. Ошондой да. Бул калпак менен тортту алсаңыз ушул программанын атынан. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр атабызды дагы бир сүйүнтөлү, аталар сүйүнсүн, ата ыйык, ата улук дегенде. Жүрүңүз кана, бисмилла рахмани рахим деп кирип баралы. Урматтуу көрүүчүлөр, баса белгилеп айткым келет, бул тартылып аткан ар бир тасма кийинки муундар үчүн чоң идеология болмокчу. Ошондуктан алдыга баса бериңиз. Сөзсүз тартып, сиз кимси, баласы болосузбу, небереси? Небереси, жакшы. Тай атаңыз болобу же чоң атаңыз болобу? Ошондо чоң атаңыз болот э. Жүрүңүз, жүрө бериңиз. Жүрүңүз. Жүрүңүз. Кел. Бисмилла рахмани рахим. Биз Мааныш атабыздын үйүнө келдик. Атабыз каякта, ичкеридеби? Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Бир сюрпризибиз бар деп балдар, кыздарыңыз ушундай мени чакырды, атайын Оштон келип калдым. Рахмат, рахмат. Мени көрүп жүрсөңүз керек телевизордон же болбосо башка жактардан а. Демейде Эшбеге программасы менен келем, бирок негизи мындай алып караганда «Менин ата энем» деген программам бар. Ушу балдар, кыздарыңыз ушу сизге атап атаганыбыз бар атабызга деп ушул мени чакырып, бул эми эл журтка мактаныч эмес, бул ата менен баланын ортосундагы мамиле ата. Мына ушуну коомго жайылтуу болуп саналат. Келиңиздер. Мени менен байланышып аткан эже ким, сизби? Мени менен байланышып аткан эже? Бул эжебиз да. Келиңиз, бул жака туруңуз. Мынакей, аябай сонун күн дагы тасма тартуучу образга келип калгандыгына байланыштуу. Сизди Мааныш деп коет экен да бул жердеги. Өзү негизи Абдыманап атыңыз э. Сиз бияктын байбичеси болосуз. Бүгүн ошондо мындай эле сюрпризби же атабыздын туулган күнүнө арналган сюрприз? Туулган күнү э? Анда, ата, туулган күнүңүз менен! Рахмат. Өмүрүңүз узун болсун. Мына ушундай балдар, кыздарыңыз бар экен, ушинтип сизди барктап, ушу даңктап атканына Аллахым чексиз ыраазы болсун э. Рахмат. Анан өзүңүз жөнүндө айтып бериңиз эми. Айылдын, сураштырып келатсам, ардактуу, ушундай бир авторитеттүү эле аксакалдардын бири экенсиз. Эмне жумуш кылдыңыз, мына канчага чыктыңыз, канча бала көрдүңүз дегендей, энем экөөңүздөр. Акыркы айтканың туура. Мен ошол шопур болуп иштедим. Алдыңкы шопурлар болуп жүрдүм, грамоталарды алып жүрдүм, мактоо. Совхоздо ишенчиликтүү водитель болуп жүрдүм. Союз убагында э? Союз убагында. Ушу байбичем экөөбүз канча жыл болуп калды? Канча жыл болуп калды? 52. 52 жылдан бери чогуу түтүн булап жаткан учуруңуздар. Ошентип балдар, 76, 52. кыздардын урмат сыйын көрүп жүрөбүз. Ошо да. Элге, журтка өзүң айткандай, баары билет. Мени ушул бир төрт беш айыл баары тааныйт. Абдыманап десе билбейт, Мааныш десе баары билет. Мааныш деп айтышат экен ошо айыл эли. Эне өзүңүз Колуман келишинче жардам кылып жүрдүм. Ошо да. Бирөөнүн көңүлүн оорутпадым. Ата, канчага чыктым дедиңиз? 70ке. 70ке. 71. 71 экен э. Мына ушул биздин заманда, мисалы, азыркы учурдагы заманда 71 жаш деле жаш болбой калды да. Мисалы, мындай алып караганда, мисалы, союз маалында же андан мурдагы маалдарда 70ке чыккан аксакалды көрчүбүз, таяктанган, таяк таянган, бели бөкчөйгөн, көзү чөкчөйгөн, ушундай бир образды көрчүбүз э, ата. Азыр негедир бул жашоодо 70ке, мисалы, 70тин кырын ашсаңыз дагы жапжаш экенсиз, ата. Жаш сакталуунун, албетте, сыры жеңемде болсо керек, энебиз да. Эне, өзүңүз Бак жөнүңүздө. Бестеп бактым бул чалымы ушул жылга чейин. Муздак суу ичирбедиңиз. Муздак суу ичирбедим. Бутун Катык кутук иш кылдырбадым. Ушу машина айдап эле жүрдү да. Ошон үчүн жаш. Ошону айтам да, эне, ушул көпчүлүк ушул эркектердин баягы нерви же болбосо эркектердин проблемасына ушундай колдоо, кубаттоо көрсөтүү ушул негизги. Нерсе бул аял кишиден көз каранды экен да. Хан жакшы, вазир жакшы, хан жакшы деген бир жакшы сөз бар, айна. Кана, өзүңүз жөнүңүздө ушул киши менен дээрлик жарым кылымга тете жашап жаткан учуруңуз экен, э? Дагы 100гө чыгыңыздар ылайым. Омин, омин, омин. Ушул атабыз тууралуу айтып бериңиз. Эми бул атаң жакшы киши, авторитеттүү киши, элге таандык, жакшы иштеп, ушинтип бала чаканы бар жогубузду багып жүрөт. Ата, жакыныраак турсаңыз, сизди мактап атат азыр. Дагы жакшылап угуңуз, ата. Ден соолукта болуп эле, ушул кудайым берген жашты жашай берели. Ушундай бүркүттөй болгон атабызды кантип таап алдыңыз эле же сизди таап алганбы? Ушул боюнча бир аз кыскачараак бир эметсеңиз. Кантип бир ушу бири бириңиздерди жактырып калдыңыздар? Мына ушундан баштаңызчы. Бүгүнкү ушул негизги программанын изюминкасы ушунда да. Биринчи бул чуркады. Албетте. Чуркап жабышып алдым да. Чуркагандан кийин ырас болуптур деп, сиз да чуркап калдыңыз андан кийин. Жакшы болду деп, анан жармашып алдым эми. Сиздердин мезгилиңиздерде союз маалында пахта терим болчу эле, мисалы, чөп терим, чөп чабуу болчу эле. Ошол мезгилдерде жолугуп калгансыздарбы же кандай? Картошка терип жүрдүм. Картошка Ушул терип. Картошка айдайт эле, анан картошка терген. Жомогол нерсе. Кана, өзүңүздүн оозуңуздан угайлычы. Ак буудай болгон энебизди кантип таап алдыңыз? Өзгөн автобазада иштейт элем. Анан отпускка чыгып калдым күзгө маал. Атамдардын үйү ылдыйраакта. Анан булар совхоз, Кара Кулжа совхоздо иштейт эле, бул бухгалтериясында. Картошка теримге келип калышыптыр. Анан эми баягы бойдок маалда үйдүн жанында да, бир 100 километр эле неме, 100 метр эле нарак чыксам, булар картошкада барып Келиптир агай. сүйлөшүп отуруп калдык. Атабыз бүгүн келе сүйлөй берсин. Обед маал эле. Анан буну менен иштеген эжелер, жеңелер айтып калды: үйүң жакынбы? Жакын. Обедке картошка куйруп деп, буга эки челек картошканы салып беришти челекке. Анан үйгө келип картошка кууруп калды. Ага чейин апам ырамалык качан үйлөнөсүз деп эле шаштырып аткан. Анан апам: «Ана кыз жагабы?» десем, «Жагат, балам». Кулагыңыз кызып турган маал. «Жагат», — деди. А болуптур. Анан кеч күз болуп калган. Анда тамекибиз бар, советке, тамеки союзга тамеки тапшырганбыз. Эне, жакыныраак туруп алыңыз энебизге. Тагамдын машинасын минип алып, экөөбүз базарга бардык эле. Базардан келип, анан тамекини карап келейин деп советке өттүм. Өтсөм, муну менен кошо иштеген бир келин контордон чыгып калган экен. «Сафияны качырасың», — дейт. «Ооба, качырам», — деп койдум. Ооба, тамашалап, бас эмесе качырабыз деп, үйүнөн отчетко деп чакырып чыгам деп кирсе, жок экен, өзгөңө базарга кетишкен экен. Анан Калпакка келдик. Калпакка келгенде, «Ана өтүп кетти», — деди, таксиден көрүп калыптыр. Анан кайра үйүнө бардык. Ошентип эле качырып алып келип алган. Эми бул, урматтуу көрүүчүлөр, эмне үчүн Абдыманап атабызды же болбосо Сапия энебизди бул жөнүндө сурап атабыз? Себеп дегенде, бул дагы чоң тарых. Мына ошол күндөн ушул күнгө чейин, мисалы, канча балдарды жараттыңыздар, неберелерди көрүп атасыздар. Кудай буюрса, чебере көрүңүздөр, кыбыра көрүңүздөр, а ушул үйлөрдө, үйлөрүңүздөр ушу тойконого айлансын ылайым. Эми ушул программанын атынан атабыздын калпагы бар эле, кийгизип, колуна тортун берип койсоңуздар, аябай жакшы болот. Урматтуу көрүүчүлөр, мына биз бир аз когураштык, бирок, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде дагы ушул Абдыманап атабыз менен Сапия энебиз ар дайым ушул турмуш тиричикте пайдаланып жүрсүн деген да бир өтө бир чоң бир сюрприз бар. Бул программанын атынан, ушу кыздар балдардын атынан болуп аткандан кийин, азыркы чоң сюрпризди ким баштайт тапшыруу үчүн? Сөз баштап туруп, мисалы, бул унутулгус белек. Негизи бул программа. Дагы келиш керек эле да. Мейли. Азыр мен чалып байланышкандан кийин «келе бериңиз» дегенден мен бул жака келип калдым. Чынында келгендер сүйлөй берет, маселе жок, бирок сюрпризди ошондо тапшыралы деп атасыздарбы? Анда ал сюрпризди азырынча эми, урматтуу көрүүчүлөр, байкап калдыңыздар окшойт, бирок ошол көпчүлүк туугандар келгенден кийин тапшыралы деп атышат. Ага чейин мына энебизге дагы сөз берип турайлы. Атабыз жөнүндө коорашып, андан кийин куттуктап туруңуздар, а сиздер бекер турбай. Эне, ушу канча бала, канча неберени тарбиялап атасыздар азыркы күндө? Беш балабыз бар, 19 неберебиз бар. Чеги уланбасын, кете берсин, катары уланып өсүп кете берсин, а эне. Ошо ошентип чоңойтуп атабыз. Азыр. Бул жакта балдарыңыздын баары эле бул жактабы же Россияда иштеп жүргөндөр да барбы? Россияда да экөө, төртөө. Россияда аякта экөө. Да, бала чакасы менен үчөө бу жерде. Ошондо Чоң өзүңүз уулум менен Азыр бирөө келет. чоң кызым Россияда, алар эми алыс болуп келе албады. Анан бир кызым Бишкекте, бир уулум бу жерде. Эки уул, үч кызыбыз бар да биздин. Эми азыр, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде сиз дагы ушу атабызга окшош экенсиз, а ошо жаратан бери байкап турам, ушул бир тууган иниси окшойт депчи. Ошо атабыз тууралуу бир аз Эми кооруп бериңиз. Маныш акам илгертен эле жакшы киши болгон. Биринчи ишти шопурлуктан баштады. Иштеп кадырлуу, сыйлуу болду. Анан кийин завсклад болду. Ушу эл кадырлаган, эл сыйлаган адамдардан болуп жүрүп, ана пенсияга чыгып, эми кудайга шүгүр, өзүнчө мал чарбасы бар, ал жакта сарайы бар. Кудай кааласа, ушу элдин алды болбосо дагы ортосу болуп жашап аткан эмеси бар, өзүнө өзү бир жетишет. Өмүрүн берсин ушу аканын. Алганы менен тең карап, бала чакасынын, кыздарынын өмүрүн берсин. Ушу карындаштарым, укаларым ушуга сюрприз кылып берип атат. Ушуга мен кубанып атам. Дайым ушундай балдар акылдуу, эстүү болсун, ата энени кадырлаган, сыйлаган балдардан болсун. Ата энесин сыйласа, балдары да ушу ата энесин көрүп, балдары да ушундай эмеге жетишели деген жакшы ынтымакта, бирдикте болуп, ушундай келечек кең болуп, ушу жээндерибиздин, неберелерибиздин ата кандай болсо, бала да ошондой болот. Ушуну акамдын балдарынын, кыздарынын балдары ушуларды көрүп, ушундай жакшы ийгиликтерде боло берсин, э. Рахмат, ата, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, көп болсун. Абдыманап атабыздын бир тууган инисинин сөзүнө ортоктош болдуңуздар. Андан кийин дагы бир энебиз келип, катарга тизилип калды. Мына ушу энебизге да сөз берели. Сиз кимсиз болосуз? Ака, сиз сүйлөң, акам сүйлөсүн мына. А, бул жакта дагы, мейли. Баласы менен кийинги. Абам баласы. Кана, аба, сөз сизде. Жегендер деле чыгып койсоңор бар. Туугандардын ичинде эң кубанычтуу күн. Мына тууганым бүгүн ак тулпар болуп, балдар үчүн подарка ачты. Балдарды чоңоюш кыйын. Балдар ушу мээнетине актап, кичине болсо дагы атам ат минип турсун деп, ак аттуу болду. Ак ат ушу ак жолтой болсун. Ак ат жолдуу болсун, ак ат пулдуу болсун, үй бүлөсү менен, бала чакасы менен ушу машада ойноп күлүп жүрө берсин. Дейт ушул экөө эми балдардын жакшы күндөрүн көрсүн, тууган журттун жакшы күндөрүн көрсүн. Баланы эле чоңоюш кыйын, балдардын баарын бутуна тургузуп, эле бир жаш бир канча чыгып барат экен. Ак жолтой машина болсун, а. Тынч бала. Рахмат, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей сөз Жакшы күндөрүн көрсүн. Сөз маанисинен дагы билинип калды. Биз айта берелик, себеп дегенде мына ушул аркабызда турган ак жолтой тулпар ушул атабызга арналган. Азыр тууган уруктун баары чогулгандан кийин тапшырабыз деп атышат. Шаар байланып турат дегендей, атабызга арнаган азыркы мына өнүккөн замандын, өнүккөн технологиянын белеги. Бул мурда СССР убагында ат тартуулачу эле жакшы жабдыктар менен, азыркы заманда темир тулпар тартуулашат да көпчүлүгү. Бул да өзүнчө сүйүнүч. Ким сиз? Мына карындаш сүйлөсүн. Кана, эже, кандайсыз, жакшысызбы? Бул менин ата энем программасы, ушу келип калдым атайын. Мен ошо аталарыбыз өтүп кетти, анан ошо аксакалыбыз, ушу Марышкамын мындан да башкача той болот эле, бир шарт болуп калды. Эми ушул болуп атат. Марышкамдын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Кудайым эки көзүнө, эки колуна, эки бутуна күч кубат берип, жеңил, дөөлөттүү карылык берсин. Амин. Уулдарынын урматын көрсүн, кыздарынын кызматын көрсүн. Мынантип неберелери чоңоюп калыпты, неберелерин чебере көрсүн, неберелеринин тойлорунда дайым башы кашында болсун. Ошо биздин өзүбүздүн эң аксакалыбыз, ушул биздин пешенебизге да ушул эсен болсун, эч жамандык көрбөсүн. Ошо балдары дагы талаа түздө жүрөт. Ошо балдар ушул атасынын 70 жылдыгына ушуну алып келип атат. Насип кылып буюрсун. Ошо балдарын да кудайым алла өзүнө аманатын алып, ден соолуктары чың болуп, тапкан ташкандарына кудайым барака пайыз берип, ырыскыларын мол, ыкбалдарын бийик кылсын. Ошол талаада жүргөн балдарын кудайым жаман көздөн, жаман сөздөн. Өйдө кырсыктан сактап, ушу балдары пешенесине, акамдын пешенесине эсен болсун. Айтканыңыз Ошо келсин. алгандары менен тең карысын, өздөрүнөн көбөйсүн. Ошо балдарынын жакшылыктарын көрүп, ушул төрдө балпайып отурсун мына байбичеси менен. Ушу тууган уруктарыбыз да, баардыгыбыз бир болойлу, жамандык болбосун, эч жамандык болбосун. Дайыма ошо ден соолуктору болуп, калган туугандарым да баштары аман, боорлору бүтүн, эсен болушун. Түгөл болсун, ар дайым ушул үйлөрдө тойлор гана болсун. Ушу жамандык болбосун, ушу Ушул жакында үйлөргө сүйүнүп эле келе бериңиздер. Ооба, кудай кааласа, ушу жакында бир эме болуп кетти да, болбосо башкача болот эле бул той. Ресторанда башкача болот эле, насип болуп калды эми. Эне, бул Майли, машка 70 жылдын бир тууган карындашынын сөзүнө күбө болдуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Дайым эсен болуп, пешенебизге эсен болуп. Бир туугандар аман болсун, бир туугандар аман болсун. Эми энебизге сөз берейли. Сизге эки, үчүнчү жолу келип калдым. Мага да сөз келди. Мен ушу ана жанакы сүйлөгөн бир тууган укасынын аялы боломун. Ака, ушу өздүк майрамыңыз менен буйрук насип этсин сиздерге, дөөлөттүү карылык, жеңем экөөңүздөргө тууган уруктун, бала чаканын жакшы күнүнө, жакшылыгына ээгадар болуп жүрө бериңиздер. Ушу жакшы күндөрдү Аллахым узун узагына буйрук насип этсин. Сен дагы куш келипсиң, Өмүрзак. Рахмат. Биз эми сени немеден көрүп жүрөбүз. Ушу дайыма жакшылыктарда жүрө бер, укам. Рахмат, эне. Ишиңе ийгилик, тууган уруктар дайыма эле бар болуп, бир болуп, ушу жакшы күндөрдү ата кылып, жакшылыкта ушинтип чогулуп жүрө берели. Рахмат. Ушул атаган ушул темир тулпарды минип, ушу Сапия энебиз менен Абдыманап атабыз тойлорго барсын, жада калса ушул Меккеге да барсын деген бир жакшы тилек кылып коелу. Кудай буюрса, кийинки белектер балким ушундай бир таризде уюштурулуп калаттыр деген үмүттү айтып атабыз. Өзү шопур бул. Айтты атабыз, союз мезгилинде жалаң техника менен байланышкан тагдырлар өттү депчи. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей биздин катарыбызга да каз катар тизилген жакшынакай болгон энелерибиз дагы кошулуп калды. Келиңиз, эже, эне, сизден баштай берели. Бизде бүгүн кош майрам болуп атат, балам. Ушу биринчиден, балабыздын туулган күнү болуп атат, экинчиден, бала чакасы мынантип сүйүндүрүп, тулпар алып келип мингизип атат. Мен ушулардын чоң апалары болом. Эми эмне дейбиз? Балабызга чын ден соолук, узун өмүр, кажыбас кайрат, ошо бала чакасы менен уулдан урмат көрүп, кыздан кызмат көрүп, дайым жакшылыктын күбөсү болуп, ушулардын тойлорундо, оюн зоогунда, жакшылыктарында эле боло берсин. Балама каалоом ушул менин. Айтканыңыз Анан келсин. ошо тууган уруктар бүгүн чогулуп, мынантип кош майрамды өткөрүп атабыз. Бул дагы бир жашоонун бир жакшы ийгилиги. Анан эмне дейбиз анан башка? Жакшылыктар боло берсин, ачык асман болсун, кең пейил болсун, тууган урук менен, достор менен дайым ынтымакта болуп, ошо алган жары менен тең арып, тең карышсын, экөө бирдей жакшылыктарды көрүшсүн. Дайым ушу жакшылыкты гана каалайм ушуларга мен. Мен айтканыңыз келсин. Эне тилеги бул Аллахтын мээримине бөлөнгөн тилектердин бири деп айтылат. Мынакей чоң апабыздын дагы сөзүнө ортоктош болдук. Кийинки энелерге сөз берейли. Келиңиз. Мен ушу айымдын эң чоң жеңеси болом, бир тууган жеңеси болом, бир тууган абыстынбыз келин менен. Мына ошо жогоруда айткандай, ушу кайнымдын бүгүнкү кош майрамы болуп атат. Телевизордон көрүп суктанчу элек, бизге да ушундай сюрприз качан болот экен деп. Мына Алла Таала насип кылган экен, ошол күн бүгүн болуп отурат. Кудайым ушу күнгө, мына кайнымдын ушу 70 жылдыгы болуп туш келип атат. Ушу биринчиден, ушул айниме, абысыныма чың ден соолук, узун өмүр, бакубат турмуш, бактылуу, дөөлөттүү карылык берсин ушуларга. Мына небере көрүп, чебере көрүп атат. Кудайым ушулардын астында балпайган бай байбиче болуп, төрдүн көркү болуп, ушу тууган уруктардын аксакалы болуп, ушу жакшы насаат сөздөрүн айтып, сыйын чайын көрүп, ушу бала чаканы ушу көрүп жүрө берсин. Ушу үйүндө дайым тойлор болсун. Тууган уруктар, бала чакалар баарыбыз ушу жакшылыктарда жолугуп, ушинтип сүйүнчүбүздү тең бөлүшүп жүрө берели. Анан мына эле эми ушу ак тулпарды бала чакасы, кыз кыркындары тартуулап мингизип атат. Кудайым ушул ак тулпары ак жолтой болуп, ушул аягынан шамал өтүп, тойлорго, жакшылыктарга минип жүрсүн. Кудайым мындан буяка да ушу дагы туулган күндөрдө, ушу жогоруда силер айткандай, ажылыкка барганды, Меккеге барганды Алла Таала ушул кайненеме насип кылсын. Рахмат, эне. Силерге да рахмат. Сонун сүйлөдүңүз, рахмат, рахмат, рахмат. Кийинки эжебизге сөз берели. Кана, эже? Бул главный энеси. Азыр мени тегеректеп тура бериңиздер. Азыр сюрпризди чогуу тапшырып, атабызды машинага отургузуп, бир эки нары бери айдатып, андан кийин баталарды алабыз. А кана, келиңиз. Ооба, бул да болсо Алла Тааланын насиби экен. Бүгүн биринчиден заман тынч болсун, эли журт эсен болсун, эл ичинде баардыгыбыз эсен болойлук. Ушул акамдын 70 жылдыгына келип отурабыз. 70 жылдыгы өзүнө кут болсун. Ушу байбичеси экөө бактылуу карылыктын доорун сүрсүн, анан уулдарынын урматын, кыздарынын кызматын көрсүн, эч нерседен кам болушпасын. Ушу машинасы ак жолтой машина болуп, ар дайым тойлорго минсин, ошону каалап кетем мен. Рахмат, эне, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, бир аз мындай шаңдуураак туралы, себеп дегенде бүгүн той, бүгүн 70 жылдык болуп атат дегендей. Ким, аксакалыбыз келип калды. Мынакей, аксакалыбыз келип калды. Бүгүн 70 жаштык Абдыманап атабыздын туулган күнү болуп атат. Андан сырткары кош майрам, туулган күнгө аралаш сюрприз алып келиптир. Монтип жакшынакай кылып турупчу. Сиз кимиси болосуз, аба? Мына ошол баласы, бул дагы бир туугандарыбыз. Каалоо тилегиңизди, куттуктооңузду айта бериңиз. Микрофон кармап көнүп калган экенсиз, мындай кыласыз. Өмүрлүү бол, бактылуу бол, жеңем экөөң тең арып, тең карып, ушу балдардын убайын, кызматын, жакшылыгын эле көр, жамандыгын көрүп укпа. Чогуу. Жеңем экөөң тең арып, тең карыгыла, өмүр бою сыйлашкыла, ушу биздин топтун аксакалы болуп жүрө бер. Сага Алла Таала эмне жакшылык болсо, ушу жакшылыктын баарын сага ушу туугандардын атынан, баарыбыз өзүмдүн атыман буйрсун, насип кылсын. Жалаң жакшы күнүңө күбө бололу. Сен да биздин жакшылыгыбызды эле көр, уулдардын убайын, кыздардын кызматын көр. Ушул уруктун эң аксакалы, кадырман мээрнам деп жүрө бер. Ай, рахмат, атабыз ушундай агынан жарылып сүйлөдү. А кудай буюрса, ошол тилектер орундалсын. Андан кийинки энебизге сөз берели. Кана, энебиз да бир. Майлы, бүгүнкү ушул акамдын туулган күнү экен. Ака, ушу 70 жылдыгыңыз кут болсун. Ушу ар дайым ден соолукта болуңуз, ушу балдардын, кыздардын ушу урмат сыйын көрүп жүрө бериңиз. Жеңем экөөңүздөр тең арып, тең карыңыздар. Ушу дайым ушу туугандардын арасында акам эң аксакалыбыз. Акам, ушу кудай өмүрүн берсин, ушу аксакал болуп эле ушу бизге баш көз болуп жүрө бериңиз, оорубаңыз, сыркабаңыз. Жеңе, ден соолук каалайм баардыгыңызга. Рахмат, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Сапия энебиз менен Абдыманап атабыздын эң жакын туугандары ушунчалык жүрөктөн чыккан жылуу сезимдер менен аралашкан, жакшынакай куттуктоолорду билдирип жатышат. Келиңиз, ага, сиз дагы бир эки ооз сөз кошуп коюңуз. Сиз кимиси болосуз? Мен эмесин, чоң акасынын баласы болом, чоң уулу болом. Мен абам бүгүн 70 жашы кут болсун, мындай жаштан дагы бир жаш жашасын, биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө берсин, ар дайым жамандык көрбөсүн, балдардын убайын, кызматын көрүп жүрө берсин. Ушу баары жок биздин тууган уруктун аксакалы, мындан ары дагы ушу аксакал болуп жүрө берсин бизге. Ошону бүгүнкү жашы кут болсун, ак тулпары дагы насип болсун өзүнө, тойлорго зымыратып жүрө берсин. Ушу чоң апам экөө бир болсун, жакшылыктарда жүрө берсин. Рахмат, рахмат, сөзүңүздөргө кошулабыз, кол чаап коебуз ар бир куттуктоого жакшынакай кылып туруп. Андан кийинки мына гүл көтөрүп турган эжебизге сөз берели. Эже, азыр, урматтуу, токтоп турсаңыздар, сарпай тапшыруу аземин бир аздан кийин баштайбыз. Бир аз чыдап туруңуздар, себеп дегенде видеого баары түшүп калсын деген ниетте айтып атабыз. Келиңиз, эже, сиз кимиси болосуз? Кызы болом. Канчанчы кыз болосуз? Экинчи кыз. Экинчи кыз болосуз. Мына сиз үчүн ата эне деген ким? Ушундан баштап туруп, анан жакшынакай куттуктоо, тилек көтөрөлү. Ата энем, атам Аскат, бүгүнкү туулган күнүңүз менен биздин жакшы күндөрүбүздө күбө болуңуздар. Апам экөөңүздөр эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Биздин төрүбүздүн көркү болуп, неберелердин, балдарыңыздын ысык чайын ичип, биздин жакшы күндөрүбүзгө күбө болуп жүрө бериңиздер. Эч качан оорубаңыздар. Ошо бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун, оорубаңыз, ден соолукта болуңуз. Дайым ошо жаркырап жайнап, апам экөөңүздөр бактылуу карылыктын доорун сүрүп жүрө бериңиздер. Ай, рахмат, урматтуу көрүүчүлөр, мына экинчи кыз болот экен Сапия энебиздин, Абдул атабыздын. Кана, гүлүңүздү бергенче жакшынакай колун кысып, кармап, куттуктап коюңуз. Кана, урматтуу көрүүчүлөр, энебизге гүл беребиз. Албетте, мына атабызга гүлдөн дагы сонун белек турбайбы бул жерде жаркырап, э? Атабызга. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап турабыз. Мынакей, автомобилдин ключү мына. Жана «Поле чудес» деп кол чапсаңыздар мындай. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, балдар, кыздардын атынан. Мага ошо той, ошол бакыт. Мынакей, сарпай тапшырып, эми мынакей, эми баштайбыз. Мынакей, эми иреттеп келе бересиздер. Ашыкча неме кылып коюшту эми эми. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, ата менен баланын ортосунда мамиле мындан ашса ашсын, бирок эч кем болбосун. Эне дегенден кийин. Эне, экөөңүздөр бүгүн кол кармашып эле турсаңыздар болот өзү негизичи. Үшүп да калдыңыздар суукта. Кана, ушундай ордуңуздарда туруңуздар, э. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кыздар, балдардын атынан уюштурулган белек бешкектин шарапаты менен сарпай тапшырып аземи дагы болуп жатат. Мынакей, калган энелерибиздин көтөрүп келген көтөрүнчөктөрүнө, белектерине кезек берели. Мынакей. Баары мурун берип койду эле да. Ак калпагыңыз, баары куругун берип койгон окшойт да, чөнтөккө салып койгон окшойт баардыгын, ата. Куругун дагы, сарпайларын дагы келгенде эле берип коюп. Мынакей, жакшынакай болгон ак жолуңуз башыңыздан түшпөй жүрсүн, эне. Ушинтип жаман чалыңыз менен бактылуу өмүр сүрүп жүрө бериңиздер. Ушундай, кудай буюрса, мындан бетер да сюрприздер уюштурулсун, а. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, ата, ушул сюрприз, мына ушундай ак тулпарлуу сюрприз. Анан ушундай бир камера менен тартып келген учур биринчи жолу болуп атабы же буга чейин да болгонбу мындай? Биринчи жолу болуп атат. Биринчи жолу болуп атат, да. Кудай буюрса, кийинки юбилейлик тойлоруңузга да келип сүйлөп турайын. Азыр эми күлүштү мынакей көрсөтүп коюңуз. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, күлүштү көрүп атасыздар. Мынакей, атабыздын өзүнүн колу менен жакшынакай кылып туруп ак тулпарды ачып албайлыбы, жакшынакай кылып туруп. Жанатан бери сөз кылып калдык, кулагы кызарып калды. Кана, ата, бисмилла рахмани рахим деп. Эне, сиз нар жагынан отуруңуз. А бул япон моделиндеги Фит унаасы, албетте, руль бул жагында болот. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап турабыз, куттуктайбыз деп кыйкырганча. Кана, ата, бир жүргүзүп көрүңүчү, кана, бир мотордун добушун угалы. Светтерин жандырып берип койсоңуз, светтери. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул кыргыздын салты, бир чачыла деп коет. Мынакей, конфеттерди чачышып. Мына айнекти түшүрүп, айнек. Кана, кандай экен? Жакшы. Буга чейин кандай машина минчү элеңиз? Буга чейин мына Жигули минип жүрдүм. Жигули минип жүрдүңүз, эми баягы. Эми бул Жигули караганда омоктуу, жумшак экен, жеңил. Ооба да. Кана эми, ата. Удобно, жакшы. Жигули механика болгон, а, механика. Бул автомат экен. Автомат. Эми ушул автоматта жакшынакай, бул жорго деп коет да. Муну жорго деп коет. Жоргону жакшынакай кылып тойлорго минип барыңыздар. Айтканыңыз. Мынакей, чачыла чачылып атат. Эми эшикти жаап туруп, бир нары бери жылдырып көрүңүзчү, кана, автоматты кандай айдайт экенсиз. Мына чачканда. Мынакей, чачылаларды жанатан бери тартып атабыз. Мынакей, атабызды бир аз ак тулпарды жорголотконго мүмкүнчүлүк берели. Ана, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай учур, бул бактылуу көз ирмемдер. Мындай учур эч качан унутулбайт. Жаш балдарды этият кыласыздар, э, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул ак тулпар Абдыманап атабыздын жакшылыктарына гана иштесин. Бул эми белектердин төрөлөрүнүн бири деп айтып койсок болот. Себеп дегенде, дагы бир нерсени баса белгилеп айтып коеюн. Болду, эми аркага айдаңыз, аркага. Болду, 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 ата, болду. Эми алдыга айдап коюңуз, мынакей. Негизги белек бул «Менин ата энем» программасы. Бул белектерге окшогон белектер буга чейин дагы аябай тапшырылыптыр. Кудай буюрса, мындан дагы сонун белектер мына ушул үйдө байырыласын деген тилекти айткыбыз келет. Болду, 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 мынакей. Атабыз машинадан түшкүсү келбей атат. Айдап жүргөн да. Эми балдары сүйлөп койсундар, мына ушу машинанын фонунда гана келиңиздер. Келиңиз, мени жана ушул үйдүн алдынан тосуп алган баласы, экинчи баласы болом деди. Бир баласы. Мына эми ушундай бир жакшынакай бир сюрпризди тапшырып отурасыз, белек тапшырып атасыз. Сизде кандай таасир калып атат? Ушу. Мына жака туруп алыңыз эле машинанын фонуна. Бизде ушу атам туулган күнүнө сюрприз кылабыз деп бул көрсөтпөй эме кылып аттык эле. Ал неме болбой калып, эртең менен көрүп калды, анан көргөзүп эле ошо неме кылып, туугандарды чогултуп. Анан ушул сюрпризди, ушундай белек тапшыруу качан келди бир ойго да, мисалы, кантип жаралды бул идея? Ошо бир туугандар өзүбүзчө эме кылып, сүйлөшүп, сюрприз кылабыз деп. Ниет оюбузда бар эле, 70 жылдыгына неме кылабыз деп. Сиздерди кантип бакты бул кишилер? Бир эскерип коюңузчу, кантип бакты? Бизди бакты мисалы. Эч нерседен кем кылбай. Кем кылбай. Ач койбой. Койбоду. Элден кем кылбай дегендей, э? Кылбады. Ата эне деген сиз үчүн ким, ата эне деген? Ата эне деген биздин байлыгыбыз да. Байлык, э? Байлык да. Мындан өткөн байлык барбы, туурабы? Байлыгыбыз ата эне. Мына ушулар бар үчүн жашоо керемет. Ооба. Энебиз бар болсун. Эми атабыздын колун кармап, белек кут болсун деп, энебиздин жүзүн сүйүп коюңуздар эми, мынакей. Ар бириңиздер жакшынакай кылып туруп куттап коелу. Энебиз түшкүсү келбей калды. Бул машинанын печкеси да аябай жакшы иштейт экен да. Жылуу, жумшак отурат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, атабызды да жакшынакай кылып туруп куттуктап коюңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей негизги сюрпризди тапшырып алдык. Эч качан мына ушул үйлөрдө жамандык болбосун, жакшылык гана жылуу болсун деген тилектерди билдирели. Мына сарпай тапшыруу аз эми дагы эле Юбилейиңиз кут болсун. уланып жатат. Өмүрүңүз узун болсун. Эже, сиз кимиси болосуз? Өкүл кызы. Өкүл кызы. Балдарыңыздын күнү үчүн көрүң. Өмүр берсин, ден соолук берсин. Ушу белектерди минип эле жүрө бериңиз жаңы жаңы. Ай, рахмат. Мынага бир бала алып кийип Кур бензин куят атабыз, бензин куят. Ак тулпар болгондон кийин бензин куят сөзсүз түрдө. Келиң, ага, сиз дагы жана келип кошулуп калдыңыз, бир эки ооз сөз кошуп коюңуз. Сиз кимиси болосуз? Өкүл баласы. Өкүл баласы, э, мынакей. Келиңиз. Ukasi элем. Манышыга Кудайым бүгүнкү күндү туш кылып, туулган күнүңүз кут болсун. Кудай өмүрүңүздү берсин, ден соолугуңузду берсин. Жеңем экөөң кармашкан колуңар түбөлүккө болсун. Уул кыздардын убайын көрүңүздөр. Балдарыңыздар, кыздарыңар бактылуу болуп, сиздерге күйүмдүү чыксын. Эч качан оорубай, сыркабай, эл менен, журт менен, тууган урук менен бирге болуңуздар. Ушу каалоорум ушул, Нургазы. Атаң менен апаңды сыйла. Ниетиңе жет, а? Ай, рахмат, рахмат, ата, рахмат, рахмат, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей сонун. А, мына Россия, мынакей Россиядан Абдыманап атабыздын жакшынакай болгон кызы куттуктайт. Эже, мынакей мен сиздин бейишиңиздин образындай болгон, мынакей. Сонун адамдардын алдында турам да, атаңыз менен апаңыздын. Белек бешектин баарын тапшырып алдык. Мына Россиядагылардын убактысы азыраак болот дегенге байланыштуу азыр мына ушул ата энеңизди куттуктай бериңиз. Куттуктай бериңиз. Ака, дагы бир жолу туулган күнүңүз менен. Рахмат, рахмат, балам. Берекем ден соолук, берекелүү Рахмат. өмүр берсин. Апам экөөңүздөр жүзгө чыгың, Жакшы, жүзгө чыгыңыздар. Рахмат, балам. Карап турат. Жүрө бериңиздер. Рахмат. Аллах өмүрүңүздөрдү узун кылсын. Тууган уруктар менен ар дайым сыйлашып, чогуу жүрө бериңиздер. Туугандар баары ушул жерге келишти, балам. Мынакей, небереңиздер куттап атат. Тамир орус. Туулган күнүңүз менен дейт, баардыгы туулган күнү менен куттап жатышат. Рахмат. Көп жашайын, оорубай, өмүрүң. Колдон келишинче кыргызча сүйлөгөнгө аракет кылып атышат. Сиздерге дагы Аллах ыраазы болсун, ушунча сыйлап келгениңиздерге, ишиңиздерге ийгилик. Ар дайым элдин кызматында жүрө бериңиздер. Рахмат, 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 урмат. Сиздер дагы аман эсен ата энеңиздердин жанына келип калыңыздар. Омин. Келиңиз, кел, кана куттап койчу, кана энеңи. Кана таятаң, энең куттап койчу, кана. Кана мени карап туруп. Ай, рахмат. 100гө чыгыңыз дейт, мынакей жакшынакай куттуктоо. Дагы барбы сүйлөй тургандар? Келиңиз, эже, сиз дагы. Эне бул жака туруп алсаңыздар, мына бери карап туруп, машинанын фонуна көбүрөөк тартайлы, мына машинанын фонунда, мына бери карап сүйлөй бериңиз. Кана, эже, сиз кимиси болосуз? Мен экинчи келин болом. Экинчи келин. Ата, апа, ушу 70 жаш кураңыздар куттуу болсун. Ар дайым ден соолукта болуңуздар. Биздин пешенебизде бар болуңуздар, оорубаңыздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Рахмат. Рахмат, рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Сүйлөй тургандар барбы дагы, кана? Келиңиздер. Мынакей, азыр жогоруда келин сөзүнө ортоктош болдук. Мынакей, энебиз менен атабыздын кубанычында чек жок. Кандай таасирленип атасыздар өзүңүз? Экинчи кызынан дагы бир жолу интервью алып коелучу. Кандай? Жанатан бери аябай сонун куттуктоолор болду дегендей. Өтө жакшы, маанай. Ушу биздин жакшы күндөрүбүздө эле жүрө бериңиздер эми. Бул кайтар дүйнө, сөзсүз түрдө. Жакшы көрөбүз. Ошо бизди кандай тарбиялап өстүрсөңүздөр, Кудайым сиздерге ошо жакшы күндөрдү эле насип кыла берсин. Рахмат, чоң рахмат. Кана куттуктап, колун кармап, жакшынакай кылып, дагы бир жолу, 1000 жолу куттуктасак дагы аз болот ата энеге, туурабы? 1000 жолу жыттасак дагы аз болот. Ушундай бир атырдын жыты бар экен. Аны эч качан таба албайсыз, бул ата эненин жыты экен. Ошон үчүн, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер дагы мына ушул учурду көрүп аткан болсоңуздар, анда ата энени көз тирүүсүндө ушинтип сыйлап калыңыздар. Канчалык сыйлаган сайын жашооңуздар ошончолук керемет болот дегенге биз 100% кошулабыз. Бумеранг жашоо, кайтар жашоо, кайтар дүйнө сөзсүз түрдө сиздердин балдарыңыздардан дагы кайтсын деген тилекти билдирели. Менен бир бассам жарашабы, чалымдын эрктүүлүгүн талашамбы, чалым менен бир бассам озуп кеттим ай. Аттың ай, чиркин ай, мен жашарып баратамбы. Ай, рахмат, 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 урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей сонун болгон ыр түрмөгү болду. Бул эми азыр мынакей биз ушул саат 6-7лер чамасында куттап аткандыктан бир аз күн дагы батып баратат, караңгыда кирип баратат. Сиз фонариңизди жандырып туруңузчу, фонариңизди жакта энебиздин бетинен. Небереси. Бул небереси, бул кайсы жактан чыгып атат бул? Россиядан. Россиядан, а? Поздравь. Все, можешь поздравить. Чоң ата, туулган күнүңүз менен. Рахмат. Сүйлөр. Пожелание. Пожелание. Орусча деле сүйлөй бер. Жакшы өткөрүп, баардыгын чогуу отуруп, сүйлөшүп. Настроениеңиз жакшы болсун. Орусча айтар. Атаң айтып койдучу. Орусча айта берейинби? Ооба, айта бер. Айта берейин дейт. Айта бериңиз, айта бериңиз. Желаю, чтобы был счастливым всегда, чтобы все вместе всегда собирались. Ща. Рахмат, чоң рахмат. Мына небересинин сөзүнө ортоктош болдук. Жогоруда болсо жакшынакай болгон. Пусть папа өчүрбөй туруп эле атаңа бер десем. Куттуктоосуна ортоктош болдук. Мынакей, небереңиздин сөзү. Рахмат, балам. Албай атат, Адилет алды. Эми бул жака жагып турсаңыз, ата, мына ушул жана жогоруда энебиз аябай сонун ырдап берди да. Эми ушунча белек алып атасыз, ушунча ырларды, ушунча тилектерди кабылдап атасыз. Эми сизден бир ыр чыксын эми, бир куплет. Эми монтпесек болду, үйгө кирбейбиз эми, тура беребиз. Эми мынакей, тээ союз мезгилинде руль кармап талаада кетип атканда бир ырлар чыгып калчу эле го, ошолордон бирди таштап коюңуз, анан кийин баталар менен жыйынтыктайбыз. Кайсы эми? Ырың көп го. Ана, ырың көп дейт. Мынакей, энебизден башка сиздин сырыңызды билген адам жок бул дүйнөдө. Эмени, машинаны айдатып, барак беракка жүргүздүрүп. Мындайда таппай каласың. Өмүр дайра, убакыт бар кечкенге, өтүнөрүм, мага келсең кеч келбей. Асыл кечем, кайдан чыга калдың сен? Эй, менин жашым 30 ашып кеткенде. Азыр эми 71ге чыктым, ол. Ай, рахмат, рахмат, рахмат! Мынакей, бул ырлар мына ушул Абдыманап атабыз менен Сапия энебиз түзгөн армиянын гимни болот. Себеп дегенде, бул ырларды эч ким эч убакта жөндөн жөн ырдата албайт, жөндөн жөн ырдабайт дагы бул аксакалдар. Мына ушинтип ырдашып ырдашып эле жүрө бериңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, атайын Бишкектен келген коноктор бар экен. Көрүүчүлөр, мынакей, Бишкектен коноктор келип калды. Кана, сразу эле куттуктаганча эле сразу эмете бериңиз. Сиз кимиси болосуз? Күйөө баласы болом. Күйөө баласы болосуз. Мынакей, жакшы. Кана, бир эки куттуктап коюңуз эми кайнатаңызды. Эмне дейбиз, ден соолук каалайбыз. Атам биздин маңдайда ар дайым бар болсун, ар дайым тойлордун үстүндө жүрө бериңиздер, ошо көп жашаңыздар. Сүйлөбөй тургулачы силер. Рахмат, рахмат. Мына күйөө баласы, мындан кийин кызы келип калды. Сиз кудагый, сиз баштаңыз, андан кийин кызына сөз берели. Келиңиз, кана, куда кудагыйлардын бири бирине куттуктоосуна кулак ташайлы. Кудагый, куда, юбилейиңиздер кут болсун. Рахмат. Ар дайым ден соолукта болуңуздар, өмүрүңүздөр узун болуп, ошо балдарыңыздардын жакшы күндөрүндө, тойлорунда жүрө бериңиздер. Бактылуу карылык, сиздерге дөөлөттүү карылык каалайм. Тоюңуздар той улансын. Ушул күнгө атайын Бишкектен келдиңизби сиз, ушу куттуктайын деп? Мына, урматтуу көрүүчүлөр, ушундай миң жылдык ширин кудалардан экен да энебиз дагы. Жакшы. Келиңиз эми, эже, сиз дагы. Сиз кызы болосуз, э? Ооба. Мынакей, атайын Бишкектен келип куттуктап аткан чагы, урматтуу көрүүчүлөр. Атамдын 70 жылдыгы деп Мына неберем. жолдун алысына карабай. Кана, бир эки куттуктап коюңуз. Ато, апо, 70 жаш курагыңыздар кут болсун. Кудайым мындай жаштын дагы көбүн берсин. Ден соолукта болуңуздар, өмүрүңүздөр узун болсун. Ар дайым биздин жакшы күндөрүбүзгө күбө болуп, төрүбүздүн көркү болуп, Дайым тойлордо. куттуу абышка, байбиче болуп жүрө бериңиздер. Биздин жакшы күндөрүбүзгө күбө болуп эле. Дагы бир жолу туулган күнүңүз менен, ато. Рахмат, мына. Мындан мындай туулган күндөрдү дагы көп көп өткөрүңүздөр. Кудайым ден соолук берсин силерге. Рахмат, рахмат. Мынакей, Бишкектен келген ата. Сиз канчанчы кыз болосуз? Мен эң кичинеси. Эң кичинекей эркек кыз болот турбайбы, э? Мынакей, кана. Кана, сүйлө. Азыр сүйлө, телевизор тартып атат абам. Ой, тета, чачы болсун, соту болсун. Орусча сүйлөй. Туулган күнүңүз менен. Кана, куттуктап кой туулган күнүңүз менен де. Бетинен. Орусча деле айтайын. Мынакей, бетинен өпкөнү жетет атабызга. Мына, беттен өпкөн куттуктоо болду небересинин. Рахмат. Дальше. Болду. Болду, мейли, мейли. Куттуктооңузду кабыл алды. Рахмат. Мануш аба, өздүк майрамыңыз кут болсун. Аллахым өмүрүңүзгө кенен ырыскы берсин. Ден соолукта болуңуз, бар болуңуз. Балдарыңыздын, биздин жакшы күндөрүбүздө төрдүн көркү болуп жүрө бериңиз. Чоң апам экөөңүздөр дайыма бактылуу карылыкта жүрө бериңиздер. Ден соолук кемибесин, толукталсын, ойлогон максатыңыз орундалсын. Кылымдын кырын басып бул өмүрдө, абаке, көңүлүңүз оорубасын. Жадырап жамалыңыз күлкү төгүп, бакубат таттуу жашоо күндү көрүп. Мануш аба, ден соолукта бар болуңуз, кылымга жеткен жаштын жүзүн көрүп. Дагы бир жолу 70 жаш курагыңыз кут болсун. Биз сизди жакшы көрөбүз. Ассалому алейкум, урматтуу ата, сиздин бүгүнкү 70 жылдык туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Сизге кааларыбыз ден соолук, узун өмүр, кажыбас кайрат, бактылуу карылык, апам экөөңүздөр бактылуу карылыктын доорун сүрүңүздөр. Ар дайым биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Неберелериңиздин жакшы күндөрүн, тойлорун көрүңүздөр. Сиздин туулган күнүңүз менен дагы өзүмдүн атыман, үй бүлөмдүн атынан куттуктайбыз. Урматтуу чоң ата, сиздин бүгүнкү 70 жылдык туулган күнүңүз менен куттуу болсун. Сизге кааларым чын ден соолук, узун өмүр каалайм. Туулган күнүңүз менен дагы. Жакшы, рахмат, рахмат. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, эми үйгө кирели, үйдөн анан батаны жыйынтыктайлы. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей жан жабыла чогулган ушул эң жакын тууган уруктары Бишкектен бери келип калышты. Азыр үйгө кирип, андан кийин үйдөн кийин жакшынакай болгон Абдымарап атабыз менен Сапия энебиздин батасын алып, программаны жыйынтыктайбыз. Сүйлөй бериңиз. Ака, туулган күнүңүз кут болсун. Ушу 73 жаш курагыңыз өзүңүзгө кут болуп, уулуңуздун урматын көрүңүз, кыздарыңыздын кызматын көрүңүз, а жеңе. Бир тууган болосузбу сиз дагы? Кудай кааласа. Кудай кааласа. Ушу ар дайым досторкоңузда жайыла берип, ар дайым үйлөрдө тойлор боло берсин. Небере, чөбөрө ар дайым ушундай жүрө бериңиз, а? Эч качан жамандык көрбөйбүз, кана. Ака, ушу тоюң тойго улана берсин. Өмүрүңүз узун болсун. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Куш келипсиздер. Рахмат. Эми ошо биринчиден тууган урук, эл журт менен аман бололу. Экинчиден, мына балдарым, кыздарым, неберелериме Кудай Таалам суудай узун өмүр берсин, чын ден соолук берсин, иштерине ийгилик берсин. Булардын алдыда келечеги көрө турган күндөрү көп. Кудай Таалам ушу жакшы күндөрдүн баарын ушуларга насип этсин. Булар дагы ошол уул үйлөп, кыз чыгарып, небере чебере көрүп, ушу неберелердин дагы, чеберелердин дагы урмат сыйын көрсүн, бизге окшогон юбилейлерин өткөрсүн булар дагы. Ушу баарыңа узун өмүр, чың ден соолук, көптүн катарында сак саламат, алыста болосуңарбы, жакында болосуңарбы, узун өмүр каалайм силерге, ишиңерге ийгилик каалайм. Кудай Таалам ушу ден соолугуңарды темирдей бекем кылып жаратсын. Көпчүлүктүн катарында ойноп күлүп, күлүп жайнап жүрө бергиле. Силерге ушундай немени уюштурганыңарга чоң рахмат. Кемпирим экөөбүз ушу сүйүнүчтө болуп атабыз. Ушу дайым бизге окшоп силер дагы сүйүнүп жүрө бергиле. Мен кана эне, өзүңүз дагы бир эки ооз сөз кошуп коюңуз. Мен эмне дейм, ушу чалыма кошумча баары ден соолукта болсун, кыздар, балдарым, неберелерим, тууган урук баары жогу аман эсен ден соолукта болушсун, иштерине ийгилик, жакшы жакшы күндөрдө ушинтип чогулушуп жүрө берели. Сага дагы рахмат, балам. Кана эми чалыңызды бир жүзүнөн сүйүп, туулган күнү менен да куттап коюңуз, мына жыйынтыктайбыз. Кана. Жок, эми бул сиздин чалыңыз да. Кана. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай программаны анаке кол чаап коебуз мынакей. Ар дайым ушундай жылуу мамиледе жүрө бериңиздер. Бар болуңуздар сиздер дагы, бактылуу болуңуздар. Ушундай ата энеңиздер бар экен, сиздер эң бактылуу адамсыздар. Жакшы туруңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, мына сиздердин да ушундай ата энеңиздер болсо, куттуктаганга шашыңыздар. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов, алда телефондорго жазып кат жазыңыздар. Жакшы туруңуздар, баарыңыздар аман болуңуздар. Силерге да чоң рахмат. Апарытып, бизди сыйлап, ушунча узак жолдон убактыңарды кетирип, азыр ким бир айтмакчы, бензин кымбаттыгына карабай келип, ушинтип бизди сүйүнтүп атасыңар. Чоң рахмат жамаатыңарга, өзүңөргө. Сага да Кудай Таалам ден соолук берсин, ишиңе ийгилик берсин. Ушинтип көпчүлүк элдин кызматын кылып, патасын алып, тойлордо той тоңдоп жүрө бер, балам. Оомин, айтпаңыз келсин, оомин. Жакшы, майла, болду, рахмат чоң.